Assalamu alaikum hurmatlı dostlar. Biz sizlerge satıla turgan çek jer tilkesi turalı malumat bermekçibiz. Jalabat şaarına jakın jerde Kayragach ayılında kanal bar. Şu kanal boylop say tarapka girip kele bergende bir 900 metre jürüp girip kelgenden kiyin mına ушул жерде sol tarapta turgan özüңүздөр көрүп тургандай эле 6 сотик жер тилкеси сатылат. Жердин документи кызыл китеби бар. Ал эми бул жерде электр энергиясы тартылган. Кошуналар келип жашап жаткан учуру, таза суу чыгат. Азыркы учурда тегеректе жашап жаткан мезгили. Ал эми бул жакта болсо өзүңүздөр көрүп тургандай эле бир 500 метр жүргөндөн кийин сай тарапка чыкса болот. Ал эми бул жакка трассага чыгып кетсе болот. Жердин баасы 850 000. Ал эми телефон номерлер 0776 07 26 26 телефондоруна байлансаңыздар болот. Мына 6 сотик жер тилкеси сатылат.